Ассалам алейкум, туугандар. Өткөндө видео көрдүм, Масалиев депутат вице премьер Асфандиевке суроо берди: бюджетке түшсө, ошол акча кайда кетет депчи. Асфандиев билбейм дейт, анткени система андай жок дейт. Система бар, баягы белгисиз маршрут менен кетирип салганга бир система бар да. Аны деле Масалиев деле билет, Асфандиев деле билет. Аны Масалиев да чече албайт, Асфандиев деле чече албайт да, ачык эле айтайын. Анткени мына депутат кезинде Аида Исмаилова свет маселени көтөрдү эле. Эми мына вице премьер болду, свет маселесин көтөрө элек да, унчукпайт, үн да жок, сөз да жок. Бул системаны өзгөртүш, мен ойлойм, бул полный муунду алмаштырыш керек да. Бул депутаттарды болобу, эмне болот, полный алмаштырыш керек. Анткени баягы депутаттар, мына Төрөбаев айткандай, эң кымбат выборлор болот деп атат. Мына эми ошон үчүн ойлонгула, элдер, ойлонгула. Кайра ушундай бай депутаттарды келтирсек, баягы эле бюджетти биз билбейбиз, кайда кетип атат, эмне кетип атат. Аны биз эмес, вице премьер да билбейт, кайсы жака бюджет кетип атат. Ошон үчүн мен силерге кайрылат элем: элдер, ойлонгула, ойгонгула дагы бир жолу. Анткени мына азыртан эле сөз болуп атат, биз келебиз дегендей эле намек болду Төрөбаевден, байлар мүмкүнчүлүгү бар дегендей кылыпчы, жөнөкөй карапайым элде жок дегендей. Ошон үчүн бул биздин, мындай айтканда, биздин огородко таш ыргытылгандай эле болду, жөнөкөй карапайым элге. Ошон үчүн мен силерге кайрылат элем: элдер, ойлонгула, ойгонгула, кайта кайта сурагыла, эмне үчүн мындай болуп атат депчи. Азыр көзүбүздү ачпасак, эртең кеч болуп калат, жабылган көз менен дагы 30 жыл өтүп кетет да. Ошон үчүн, эл, ойлонгула дагы бир жолу, дагы бир жолу ойгонгула. Тема Сыймык Жапыкеевдин жанагы айтканы боюнча мен дагы анча мынча өзүмдүн оюмду кошкум келип атат да. Бүгүнкү Говорит ТВ, эмне эле, Говорит ТВ, ну пока, ну короче, кухнядагы видеолору. Сыймык аке кухняда отуруп алып видео тартканды жакшы өздөштүрдү, молодец. Чындыкты айта берсин. Эң негизгиси, ким гана кандай видео тартпасын, мейли кухняда отурсун, мейли үйүнүн чокусуна чыгып алсын, мейли көчөгө чыгып отурсун, ал өзүнүн эрки, как удобно дегендей. Эң негизгиси, чындыкты айтсын, бизге ошол маанилүү нерсе, достор. Кубанычбек Жумалиев боюнча айтты да. Мен Кубанычбек Жумалиев боюнча 2 жыл, балким 3 жыл мурун айтсам керек эле. Айтсам, кээ бирөөлөргө жаман көрүнгөнмүн же кимдир бирөөлөр түшүнүп, түшүнбөй эле: «Эй, оозуңа келгенди сүйлөй бербейсиңби, дөрүбөчү», — деген адамдар да болгон да. Мына бүгүн факты менен Сыймык Жапыкеев, блогер, экс прокурор айтып өттү да. Кубанычбек Жумалиев боюнча именно айтты бүгүнкү видеодо. Мен муну 3 жыл мурун айтсам, көпчүлүк адамдар жаман көргөн и тар чөйрөдө дагы муну обсуждение кылып, короче, көпчүлүк адамга мен жаккан эмесмин. Эмнеге? Кубанычбек Жумалиев Акаевдин доорунда уурулук кылган, ууру. Кубанычбек Жумалиевдин мал мүлкү канча экенин билесиңер. Эгер дагы билгиңер келип атса, Сыймык Жапыкеевдин баракчасына кирип, ошол видеону башынан аягына чейин көрүп койсоңор, түшүнөсүңөр деп ойлойм. Кубанычбек Жумалиевке окшогондор Кыргызстанда өтө көп, өтө эле көп, достор. Баарыбыз эле кейип атпайбызбы: «Ай, коррупционер көбөйүп кетти, ай, мамлекет итке минди, кокуй, мамлекетти, тиги элди ойлогон эч ким жок, баары эле уурдап атат, тоноп атат, талап атат», — деп эле наалып, кагынып, силкинип жүрөбүз. А ким уурдап атат, ким тоноп атат, ким конкретно айтпайсыңарбы? Вот мына, биринчи эле чу дегенде Акаев, сволочь, 15 жыл үй бүлөсү менен, урук тууганы менен соргон. И ошол Акаевдин коюн колтугуна кирип, баягы булар менен табакташ болгондордун бири Кубанычбек Жумалиев. Бул киши Акаевдин убагында майлуу сүттүү кызматтарда жүрдү. Ошол эле министр, жол тармагында, мына транспорт боюнча анча мынча жерде, эгер ката айтып аткан болсом, оңдоп коесуңар, достор. Көп кызматтарда иштеди. Айтор, бул губернатор болгонго дагы жетишти Жалал Абад областында. Мисалы, менин шаарымда бул тварь, тварь деп эле айтам, губернатор болгонго да жетишти. Акыры барып, акчасы көп экен, арамдан тапкан. Бир сулуу, татынакай дастан айткан, сыйкайып, элдин сүймөнчүлүгүнө ээ болгон Роза Аманова деген сулуу айымга үйлөнүп алды. Акча көп да. Акча көп болсо, эмнелерди гана кылбайсың? Акчаң көппү, бүгүн баардыгы ырдайт сенин алдыңда, баардыгы бийлейт. Бүгүн ушундай жагдай Кыргызстандачы. Анан жанагы айтып атпайбы Сыймык Жапыкеев, экс прокурор, блогер, он Олигарх бар, булардын алдында Бабанов чепуха же болбосо фигня, Бабановдун байлыгы аз деп атат да. А биз айтып атабыз: кокуй Кыргызстандан, кечирип коесуңар, Кытайдан карызыбыз көп экен, ой, укмуш көп экен, муну ким төлөйт? Мен төлөбөйм, сен төлөйсүңбү? Жок, мен да төлөбөйм, ким төлөйт деп эле баарыбыз бири бирибизди күнөөлөп жүрөбүз да. Мисалы, ар бир кыргыздын башында, мойнунда карыз экен, керек болсо туулуп аткан баланын мойнунда да карыз экен деп атабыз да. Эмнеге биз төлөшүбүз керек? Мисалы, эмнеге мен төлөшүм керек? Алар жесе, алар уурдаса, эмне үчүн биз төлөшүбүз керек? Кээ бир келесоолорго мен ушул моменттен пайдаланып айтып коеюн: эми булар төлөбөйт экен деп, өзүбүз эптеп бир бале кылып төлөйбүз деген адамдар бар да. Тар чөйрөдө обсуждение болуп жүргөн, ну, билесиңер, балким, Фейсбукта дагы булар пост жазып жүргөн, эл өзүбүз төлөйбүз деп. Эч качан эл төлөбөш керек, эл төлөбөйт. Эмнеге төлөйт? Баягы эмне дейт эле, эшек иштейт, ат жейт дегендей эле болуп атат да бул жердечи. Алар уурдап жесе, алардын жегенин биз, мисалы, мен төлөшүм керек экен. Хрен, мен мына мунуну да бербейм, кечирип койгула, достор. Эмнеге мен төлөшүм керек? Пускай ошо Жумалиев тварь төлөсүн и Акаевди алып келип туруп төлөтүш керек ошол кытайдын карызынчы. Кытайдын бүгүн кайсы гана кыргыз менен сүйлөшпө, каерде болбойлу, кокуй Кытайдан карызыбыз көбөйүп баратат, анан кытайлар келип алды, басып алды, ал эле, бул эле деген эле бир негативный обсуждение да. Керек болсо, мынабу Россияда дагы ушул нерсе. Сен башыңды оорутпа, сен талап кой, мынабу бийликке талап кой, бийликке талап кой, чтобы уурдагандар куссун. Мынау азыркы Жээнбеков кустурсун, пускай Акаевди алып келсин. Мына Жапыкеев дагы айтып атат, чтобы менин сөздөрүм жалган болбош үчүн, бул дагы подтверждать этип айтып өттү. А мен айтсам, эч ким көңүл да бөлгөн эмес, койчу, бир зериккен бирөө отуруп алып сүйлөп атат да дегендей кылып, көпчүлүгү мындай бир көңүл бөлгөн эмес да. Мен ар дайым айтып келгем, достор, Акаевдин 2 миллиарддан ашык акчасы бар и алтыны бар, 15 тоннадан ашык алтыны бар. Мен муну силерге мындай конкреттүү түрдө айтып атам, муну экс МВДлар айтып атат. Мына Москвада, Россиянын борбору Москвада азыр, ну, эми убактылуу азыр иштебей отурат, алар дагы эмгектенип жүргөн экс МВД менин байкелерим бар, биз ар дайым связьтабыз. Мына Фейсбук, Ватсап аркылуу алар көп информацияларды айтат. Мынабу тварь Акаевдин убагында бүт азыркы система, азыркы мына уурдалып аткан, азыркы жанагы ууру схемалардын баары Акаевдин убагында түзүлүп калган да, ошол эле иштеп атат азырчы. Аны кимдир бирөө, кайсы бир министр же кайсы бир президент мунун баягы түбүнөн, тамырынан кыркып жок кылайын деген адамдын өзү жок да. Ошол эле уурулар келатат да, кайталанып элечи. А кечээ ким, Зарылбек Ырсалиев, бывший мент, ну, козел десем капа болбосун, бир убакта эми Жээнбековго жагынып, ал эле, бул эле деп жүрүп, камалбай да жүрөт, депутат болуп алды, Бабановду жамандап аман калды, жээнбековдорго жагынам деп. Ушуга окшогон эки жүздүү тварларды биринчи кезекте камаш керек. Мынау Рысалиевди эмне үчүн дегенде, кыргызга кыянаттык кылган, Кыргызстанда туруп кыргыздарды кордоп, кыргыздардын үстүнөн күлүп, мына өзүңөр билесиңер, о чем речь идет дегендей, сөзүм анча жака кетип атат. Мынабу Батукаев кыргыздардын үстүнөн күлүп, шерменде кылып турган. Ошо Батукаевдин чыгып кетишине мынабу ушул Рысалиев дагы чоң салым кошкон мынабу Атамбаевдер менен. Эми Атамбаев жазасын алып атабы, албай атабы, биз билбейбиз, кудай билет. Балким, Атамбаев люкста жататтыр. А булар деген актер да, булар актер, булар эл көзүнө байкуш боло калат, ооруй калат, жата калат, тура калат. Вообще ишенбейм мен буларгачы, вообще ишенбейм. Мына Сариевдин видеосун көрдүңөрбү? Балким, көрдүңөр, балким, кимдир бирөө көрбөдү. Мына бир фактты кылып айтып коеюн, эмне деп атат Сариев 2017-жылы: чүйлүктөр президент болуш керек, чүйлүктөр, биз биригип, чүйлүктөр президент болмоюнча, мындай айтканда, башканын колунан кы да келбейт дегендей да эми, грубо говоря. Муну мен эмес, Темир Сариев өзү айтып атат. Кимдир бирөө Темир Сариевди как пайгамбар катары көрүп жүрбөйбү. Мен эми ал кишинин жеке адресине эч кандай жаман сөз айтпайм да, эми бул иттик болуп калат го. Мен кандай гана саясатчы, кандай гана киши болбосун, мен алардын жеке.